Урматтуу генерал мырза, мына окурмандарга, көрөрмандарга биринчи баягы өзүңүздү баягы тааныштыруу иретинде бир сыйра, жаштар да бар да, көп билип билбегендерчи, анан эмне себептен сиз ушул башка тармакты эмес, ушул аскер тармагындагы бир кесипкөй адам болууну чечтиңиз эле, ошону айтып берсеңиз биринчи. Эми кыргыз эли илгертен жоокер эл болгон. Анан айрыкча мекенчилдик, патриоттук сезим кыргыздарда жакшы эле өнүгүп өткөн. Айрыкча ата мекендик согуш маалындагы кыргыздардын согушка катышкандары тууралуу көп китептерди окуп, көп кинотасмаларды карап, анын үстүнө менин өз атам согушка катышып, аяктан, бир колунан ажырап келген. Анан үч тайэкем согуштан курман болгон. Ошон үчүн мен ушундай аскер адамдары эли үчүн, жери үчүн, мекени үчүн эч нерсесин аябай кызмат кылат экен деп, мен дагы ошо элимди, жеримди сүйгөн үчүн аскердик окуу жайына барып, офицер болуп, аскердик катарда 41 жыл кызмат кылдым. Мына саналуу күндөрдөн кийин баягы Оогон согушунун бүткөнүнө 30 жылдык деп мына эскерүү иш чаралар мына башталып атат, мына болгон атат, 30 жылдыгы белгиленген атат 15-февралда. Анан эми бизде баягы азыр эсептеп көрсөк, бир 10дон ашык генерал бар экен да. Ушул Ооган согушуна катышып келген кыргыз генералдарынын саны бир 10дон ашат экен. Ошолордун бири сизсиз. Бирок сиз башка генералдардай болуп, мындай массалык маалымат каражаттарына көп эле чыгып, ушул Ооган согушу жөнүндө, өзүңүз жөнүндө көп айтпайсыз да мындай. Анан эми сизди билебиз, катышып келгенсиз. Ошол жака кайсы жылдары, кандай тапшырма менен барып калдыңыз эле, ушул боюнча айтып берсеңиз, эми 30 жыл мурунку окуяны эске салып деген. Эми Афган согушун айтыш үчүн бир аз тарыхка кайрыла кетсек, ошол 1979-жылы Афганистандагы революцияга байланыштуу бийликке ким келет, Советтер Союзунун кандайдыр бир дос сыяктуу жакшы малаш мамлекет болобу же болбосо жанындагы Кытай же ар жактагы башка америкалыктардын кандайдыр бир жакыны болуп, түштүк биздин советтик республикалар Тажикстан, Өзбекстан, Кыргызстанга коркунуч туулабы деп чоң маселе туруп калган да. Анан эми майда чүйдөсүн айтпай эле коеюн, биздеги ошол кездеги мамлекеттик жетекчилер кийин ошо Орто Азияда кыргын болбосун, Советтер Союзунун түштүк жагынан кандайдыр коркунуч болбосун, Афганистандагы мамлекеттик жетекчилиги бизге санаалаш адамдар болуш керек деп аракет кылып, анан ошол эле маалда башка ири өлкөлөр дагы өздөрүнө тартыш үчүн алар дагы кирем, кирем деп калганда, Советтер Союзу шашылыш түрдө Түркмөнстан аркылуу Афганистан кирип калып, башка мамлекеттер кирбей калды да. Ошо менен Афганистандагы болгон мамлекетке, өкмөткө каршы күчтөрдүн баарын ошол ири өлкөлөр баардык жагынан каржылап, баардык жагынан аларга даярдыкты, курал жаракты баардык колунан келген көрсөтүп, Афганистандын өкмөтү менен эмес, а Советтер Союзу менен согушуп калды да. Ошондо Афгандагы согушту мен айтар элем, Афганистандагы эки жаат болуп согушкан өздөрүнүн жарандары эмес, ошолорду пайдаланып, ошолорду шылтоолоп, ири өлкөлөрдүн кызыкчылыгы болуп, ошо ири өлкөлөр Афганистанда согушту десе болот да. Анан Советтер Союзу киргенден кийин, албетте, биздин аскерлер каршы көрсөткөн афган өкмөтүнө каршы аскер күчтөр менен согушуп калды да. Ошондо эми көп эле жазылды, айтылды. Биздин аскерлер каармандык менен кандай буйрук берилсе, ошонун баарын так аткарганга жандарын аябай аракет кылышып, көп эле балдарыбыздан ажырап, алар курман болуп кетишти. Алардын ичинде Кыргызстандан да чакырылган бир талай аскер жоокерлер болгон. Алардын дагы бир тобу каза болгон, жарадар болуп келгендери жарадарынан кийин бул жакта, Кыргызстанда каза болуп, эми арабыз аз эле калды. Анан сиз айтып кеткен жанагы 10 чакты генералдардын ошол маалда кээ бирөө лейтенант, кээ бирөө старший лейтенант болуп, анан менин оюмча, ошо Афгандан алган кандайдыр бир согуштук тажрыйбаларынын жардамы менен, өздөрүнүн аракети менен ошо генералдык чинге чейин жетишкен да. Сиз кайсы жылы бардыңыз? Мен эми согуш башталгандан кийин 8 жылдан кийин. Афганистанда бир талай курмандыктар болгондон кийин, бирок аяктан келген курман болгон балдарды биринчи, баштапкы маалда ачыкта айтышчу эмес. Акырын алып келип, военкомат ата энесине жардам берип, армияда жүрүп курман болду деп эле жерге коюп коюшчу. Анан кийин билинип, жанагы өз кызыкчылыктарын көздөгөн ири мамлекеттер биздин начар, кандайдыр бир чабал жактарыбызды билип, көбүрөөк кандайдыр бир бизге басым кылып, кырдаал курчуп, татаалдашып жаткан маалда ал жака жалаң эле жанагы 40-армиянын жоокерлери эмес, көбүрөөк ошол афган өкмөтүнүн, афган армиясынын арасына биздин кеңешчилерди жибере башташты. Ошол кырдаал татаал болгон учурга карата кеңешчилерди дагы тандап тандап, эми жыйынтыгы, натыйжасы жакшы болсун деп, ошо чоңураак кызматтагы, кичине даярдыгы бар кишилерди жөнөтө баштады да. Тажрыйбасы бар. Тажрыйбасы. Сиз кайсы кызматта элеңиз ошондо? 87 Мен ошол кезде, 87-жылы, азыркы Астанадагы эң ири полктун саркеринин биринчи орун басары болчумун. Анан мени ошо сыртыман тандап алышып, анан медкомиссияга Алматыга жиберишкенде, ошондо сездим каяка, эмнеге мени ошо каратып атканын. Сизде ошол 87-жылы ошо канча жылдык аскердик тажрыйбаңыз бар эле топтоп? Ал кезде 21 жылдык аскердик тажрыйба болчу. Аскердик наамым подполковник болчу. Ага чейин баардык кызматтарды өтүп, ошо полктун командиринин биринчи орун басары болуп иштеп аткан болчумун. Анан биз согуш десе эле баягы автомат көтөрүп, тоолордо же тиги танкалардын үстүндө жүргөндү элестетет да көбүчү. Анан жанагы сиз айтып аткан кеңешчиликтин дагы бир жанагы тажрыйбалуу адамдарды атайын тандап алып барып атпайбы. Ал кеңешчиликтердин дагы, кеңешчилик кылган адамдын дагы коюлган адамга коюлган тапшырмалар өтө оор болушу мүмкүн да. Ошонун баягы чоо жайын баягы коомчулук көп эле баягы тереңден биле бербейт да. Ошону ачып берсеңиз. Сиз ушул кызмат башыңыздан өткөргөн экенсиз, сиздерге тагылган милдет, жүк кандай эле ошо? Ошондо мени Казакстандан, Орто Азия, Казакстан беш республиканын атынан Москвага жиберишип, ал жерде военный совет деп коет, ошо аскерлердин жогорку аскердик кеңеши бекитип, анан Коммунисттик партиянын борбордук комитетинин ошо тышкы иштер боюнча бөлүмүнө жиберишип, алар дагы бекитишип, анан мени ошол жака улук аскердик кеңешчи кылып, расмий эмес түрдө жиберишти да. Эми азыр чынын айтсам, колумда бир сүрөтү жок, фамилиям башка, атым башка, орус тил мугалими деген кагаз менен эле кеттим да, граждандык самолет менен. Анан посольствонун кишилери тосуп алып, ал жака алып барып, алар дагы маектешип, анан 40-армиянын жетекчилиги менен жолуктуруп, аякта ал кезде генерал Громов болчу, анан эң башкы аскердик кеңешчи, армиянын генералы Вареников болчу, анын штабына алып анан Афганистандын коргоо министрлиги, ички иштер министрлиги, царандой деп коет, алар менен тааныштырып, анан мага тапшырылган кызмат Афганистан Демократиялык Республикасынын революцияны коргоо башкы башкармалыгынын ыкчам жана атайын аскер бөлүктөрүнүн улук кеңешчиси болдум. Ошондо жалпы эми сөз менен айтканда, ошол менин кол астымдагы атайын жана ыкчам аскер бөлүктөрү Кабулдун тегерегиндеги провинциялардын ошо күн чыгышынан түштүк, түштүгүнөн күн батышына чейинки түштүк секторун көзөмөлдөп, ошол жерде өткөн кеткен жана Пакистандан кеткен каравандар же болбосо жанагы душмандар деп коебуз, моджахеддер деп коебуз, алардын жүрүш турушун, эл менен мамилесин, анан ошол эле аймактагы Афганистандын коргоо министрлигинин аскер бөлүктөрүнүн жана 40-армиянын аскер бөлүктөрү, заставалары, алардын ошонун баарын карап көрүп, көзөмөлдөп, анан Афганистандын борбору Кабулдун ошол түштүк жагынан коопсуздугун камсыздоо болчу да негизги эми. Бул жанагы өзүңүз айткандай, колуңа автомат алып алып эле «ура» десе «ура» деп же болбосо секирип жашынып таштын аркасынан автомат менен аткылаган иш эмес. Эми аделе кандайдыр бир душманыңды алдыңан көрүп, оң жагыңда акмат болсо, сол жагыңда ташмат бар же болбосо аркаңда Сергей болсо, алдыңда там Саша деген жокерлер бар. Биздин кызмат кээде жанымда котормочу болуп калчу, болбосо мен өзүм ошо жалаң афгандардын кийими менен, бирок афганча, таптакыр ошолорчо мындай көрүнүп, ошолордун арасында жүрүп, ошолордун ишин тыкын тыкан текшерип, аларды үйрөтүп, алардан отчет алып, аларга тапшырма берип, жанагы негизги милдетти аткарууга аракет кылдым да. Ушул сиз канча убакыт болдуңуз ушунда Афган? Бир жылдан ашык болдум. Кабулда? Ошо Кабулдун тегерегинде. Кабулдун тегерегинде. Анан эсте калган бир окуялардан айтып берсеңиз, бир баягы өмүргө коркунуч туулган же бир кандайдыр бир оор тапшырмалардан бүгүнкү күндө. Дегендей окуяны айтып берейин. Иштеп калганыма бир айдан ашык болгон. Эми жанагы провинцияларды кыдырып, иш менен жүргөн маалда мен кызык иштегеним посольстводон эң жаңы модельдеги БТР 80 деген бронетранспортерду мага бекитип беришкен да. Бирок мен ага отурбай, аны пайдаланбай, башка эле колго тийген унаалар менен жүрдүм да. Анан бир күнү мени посольствого чакырып алышып сурашты: «Биз сиз үчүн жооп беребиз, сиздин коопсуздугуңуз камсыз болуш керек, ошон үчүн сизге ушундай жапжаңы, жаңы үлгүдөгү БТРди берсек, эмне үчүн ага минбейсиз?» — дейт да. Мен айттым: «Ай, айланайын, ошондой мага кам көрүп, жаңы БТР бергениңерге рахмат, бирок ал жаңы БТР афгандын армиясында жок же десе 40-армиянын аскерлеринин баарында жок. Ошондо жаңы БТР менен бул жерде тиги кеңешчи келатат деп, советтик офицер келатат деп, мен көрүнгөн душманга, көрүнгөн моджахедке бута болуп, мишень болбоймунбу? Силер мени сактайм деп, кайра алардын колуна салып берейин деп атпайсыңар», — десем, ошондо алар: «Чын эле, биз абдан эле мындай тайкы ойлоп калыптырбыз. Сиздин көрөгөчтүгүңүзгө, сиздин ушундай туура ойлогонуңузга ыраазыбыз, капа болбоңуз. Анда эмне кылалы дейт. Эчтеке кылбай эле койгула дедим. Мен ошо Афганистандын жанагы кол алдындагы аскер бөлүктөрүн бир күнү бир УАЗигине минип алам, бир күнү бир бортовой машинасына минип алам, бир күнү башка бир транспортуна отуруп алам. Ошондо бир дагы маджахет ушул жаман машинада бир советтик офицер, улук кеңешчи барат деп ойлобойт деп, ошондой бир кызыктуу окуя болгон да. Анан сизге окшогон жана кеңешчилик кылгандар ушу Кыргызстандан көп эле беле? Кыргызстандан эле эмес, жалпы Орто Азиядан дагы бир дагы андай менин деңгээлимдегидей кеңешчи болгон эмес. Бирок котормочулардын арасында бир аз кыргыз балдар болгон, казак балдар болгон, өзбек балдар болгон, тажик, түркмен балдар болгон. Аларды атайын ошо котормочулукка үйрөтүп, окутуп, анан жиберип, анан ошолор кээде бизге котормочулар болуп калчу, аларды алмашып турушчу. Бирок эми алардын деңгээли баары бир кадимки афгандардын жана дари тилинде сүйлөгөн котормочулук адистиги өтө деле жогору эмес болчу да. Акцент көп. Көп сөздөрү түшүнбөй калышы мүмкүн же которо албай калышы мүмкүн. Бирок өзүм дагы ошо жанагы Москвага жиберер алдында Ташкентте атайын бир нече ай мени окутушкан. Ошондо Афганистандан да келип, алардын салт санааларын, алардын тилин, тарыхын үйрөткөн дагы окутуучулар болгон. Ошол эле биздин аскерлердин арасынан чыккан бир топ командирлер да келип, өздөрүнүн дагы оюн, тажрыйбасын айтып, алар дагы бир топ ушундай окуткан. Анан ошол маалда мен тарых, салт санааларынан тышкары тилге өзгөчө көңүл буруп, ошол тилди мен да котормочулардын деңгээлинде эле билип калгам. Аны билип, көп котормочулар ар кандай шылтоолор менен мени менен жанагы тоо ташка чыкканда калып калышчу. Анан мен өзүм эле эми жаңы күч келгенде түшүнгөнгө аракет кыласың. Бир 2-3 айда эле көп сөздөрдү өздөштүрүп, алар менен ой пикир бөлүшкөндө оңой эле, кенен эле мындай ой пикир бөлүшүп калдык да. Мына азыр төшүңүздө мындай көптөгөн жаркыраган медаль, ордендерди көрүп атабыз. Ушуга бир түшүнүк берип койсоңуз, жакшы болот эле. Ушунун кайсынысын ушул Ооган согушунан алгансыз, кайсынысын кийин алгансыз дегендей, ушул көрөрмандарга да кызык болуп турат да. Эми жанагы милдеттеримди аткарам деп атканда, көп учурларда ар кандай маалыматтарды же билиш үчүн, же болбосо барып айтып, алардын кулагына куюп, көздөрүн ачыш үчүн ошол генерал Громовдун штабына көп бардым. Анан жана генерал армия Варениковдун штабына көп бардым. Анан аба десанттык аскерлердин командири болчу ошол кезде полковник Грачев деген, кийин ал Советтер Союзунун коргоо министри болду, ага көп барчумун. Анан алар деле мени көп билип, алар дагы кээде өтүнүч, кээде тапшырма бергенсип, алар дагы көп маалыматтарды алчу да менден. Анан эми жаман айтпай жакшы жок деп, афгандардын кандайдыр бир иштерине аралашып калган бир топ башка ошо советтик аскерлердин командирлеринин же болбосо советтик адистердин башка эле адамдарынын граждандык мындай кызматтагы көп ошо көйгөйлөрүн чечүүгө мен дагы аракет кылып, көп жардам бердим. Айрыкча бош убактымда аскердик госпиталь бар болчу Кабулда, атайын ошо 40-армиянын госпитали. Ошол жака айына бир жолу, кээде мүмкүнчүлүк болсо эки жолу көп тамак аш, көп мындай керектүү нерселерди алып, ошол жака барып, ошол госпиталда жаткан аскерлерге жолугуп сүйлөшчүмүн. Эми көрсөң, жаның ачыйт, жээниң кейийт дегендей, кээ бир ошо эме керебетте деп коеюнчу. Колу, буту, бүт денеси таңылган балдар жатат. Буту барбы же жокпу, колу барбы, жокпу, ошолорду көрүп зээниң кейип, анан кой, өзүмдүн ишимди мындан да тыканыраак аткарышым керек, ушулардын биринчи кезекте коопсуздугун, аманчылыгын сактоого аракет кылайын деп, анан кийин бир жарым жылдан кийин го көбүрөөк ошо 40-армиянын аскер бөлүктөрүнө барып, тигини мындай кылгыла, муну мындай кылгыла, тиги тигиндей болушу мүмкүн, бул мындай болушу мүмкүн деп, кеп кеңешимди аларга да көп берип, аларга да көп маалыматтарды берчүмүн. Анан айрым учурда алар мага ишенч эмес, бул афганец бизди атайын алдап атат, бизге атайын туура эмес маалымат берип жаңылыштырып атат дегендер да болду. Анан сүйлөшө келип, анан кээде ачууң келгенде аларды орусча катыра сөксөң, анан ошондо ишенет да. Сүйлөсөң ишенбейт, катыра сөксөң, ошондо и сен тиги Советтер Союзунун офицери турбайсың деп ишенет да. Ошондойго жетип калышкан да. Анан эми өзүңүз айткандай, биз аяка эми сыйлык алабыз деп барган эмеспиз. Биринчиден, ошо Советтер Союзунун армиясынын, куралдуу күчтөрүнүн өкүлү катары ошо биздин армияга сөз тийбесин деп. Экинчиден, өзүм эми мусулман болгондон кийин, өзүм эми кыргыз болгондон кийин, Манастын упагы болгондон кийин, намысыма шек келтирбейин деп, каерде болбосун, кандай иш болбосун, баардык жагынан аракет кылып, көп эле кишилерге жардам берип, үлгү болуп, кандайдыр бир жардамды аяган жокмун да. Анан ошол себептүү Афган өкмөтү мен ошол жактагы эмгегимди баалап, эң аскердик жогорку даражадагы, биринчи даражадагы Алтын Жылдыз ордени менен алар ошо мени сыйлады. Ал ошо мынабуреки афгандардын желегинин сүрөтү, мынабуреки бул ошо герби, ошол афгандардын биринчи даражадагы Алтын Жылдыз деген орден менен сыйлашты. Анан «От благодарного афганского народа» деп, анан мына медаль менен, бул дагы Советтер Союзунун желеги менен Афган мамлекетинин желегине түшүрүлгөн медаль болду. Эми Советтер Союзу болсо «За службу Родине в вооруженных силах» деген. Эми мен жанагы 40-армиянын составында болбогондон кийин аларга берүүчү орден эмес, куралдуу күчтөрдөгү эң жогорку ордендердин.